Баарыбыз бакыттын артынан чуркап жүрөбүз. Бакыт деген эмне? Ал кайда, кайсыл жерде катылган? Балким, ал күндүгө менин алдыман тосуп чыгат, а мен болсо аны айланып өтүп, кайра өзүм качып жүрөм. Бакыт эмес. Андыктан келиңиздер, бакыт эмне дегенде, бул бакыт балким байлыкта беле, балким атак даңкта, балким күндүгө сиз эңсеп жүргөн таттуу тамакта, балким бийик үй менен жылуу унаада. Жок, андай эмес. Бакыт бул улуу Жараткан сизге сунган ар бир жашооңуздун көз ирмеминде катылган ыраазычылыкта. Эгерде биз ар бирибиз мага келип жеткен ырыскыга, жаркырап чыккан күнгө, тынч уктап өткөн түнгө, жакындарым менен коорашып олтуруп, жылуу чай менен чала каткан нанды бөлүшүп жеп олтуруунун өзү дагы чоң бакыт экендигин биз сезген учурда, ал бакыт катары бизди тосуп алат. А эгерде биз напсинин каалоосун, напсинин тизгинин кое берип, анын бактысына кошо издеп артынан түшсөк, анда ал бакыт биз үчүн эч жерден табылбайт. Бакыт ар кимдин көз карашында ар кандай болушу мүмкүн, бирок бизге болгон жалпыга тиешелүү болгон бакыт кайсыл дегенде, ал жогоруда эскерилип өтүлгөндөй, ар бирибизге сунулган жашоо ичиндеги биз баалап күтө билген көз ирмемдер. Андыктан Кудай Таалам баарыбызга ошол бакытты кем кылбасын.